Мен уйкучумун. Эртең менен таң атпай 5:30 кыйналып тура албай эптеп турсам саат 7:30 болуптур. Жанагындай адамдарга таң калам да, эртең менен эрте турушат го. Жумушу жок болсо деле эрте туруп, шашпай, жай кыймылдап, ойлонуп, кофе ичип, же болбосо чай ичип, кухняда кадимкидей завтрак кылышат го. Менде завтрак деген нерсе вообще жок. Негизи общепитте иштегендердики ушу кеч келмей, кеч турмай ушундай да. Анан мен жумушум мага лайыктуу да. Мен негизи уйкучумун. Аябай эртең менен туруш кыйын да. Анан бул уйку эң бир чоң вредный привычкалардын бири десем болот да. Көбү бизде вредный привычка десе эле алкоголь, тамеки, ушундай нерселерди ойлойт го, наркотик же башка ушундай сыяктуу жана башка ден соолукка зыяндуу нерселерди. Мындай жакшылап ойлонуп келсең, аябай көп да. Вредный привычка деп айта турган нерселер. Например, жашоодо алып келе турган болсок, семьяга көп көңүл бурбай, убакыт бөлбөй, мисалы, семьяңды урушуп, болбогон нерселерге эле, же болбосо таарынып, болбогон нерселерге. Мен ойлонуп калдым да. Азыр отурам бул жерде. Кандай сон? Элдер жумушка кетип бартат, шашкалактап. Мен отурам бул жерде. 1 саат эрте турдум. Бизде максат 1 ай ровно челлендж эрте туруу дене тарбия болчу. Мен ойлойм ушу эртең менен эрте туруп, баягы өзүңдүн эмеңди жеңип, адатыңды, жаман адатыңды, уйкучулук адатыңды эрте туруп жеңип, эшикке чыгып, отуруп, шашпай, ар кайсы нерсени ойлонуп, чымчыктар ыргылдап көрүп турсуңар, ошону угуп, бүгүн аба салкын, сонун, жөн эле отурам да. Бүгүн ушундай отургум келди. Мисалы мен орто жаштамын, 38 жашта. Баарын түшүнүп, бүт баарын моюнга алып, баягы жөн эмес привычкаларды жок кылып, жеңил жашоого өткөнгө убакыт келди деп ойлойм мен. Эмне дегенде көп начар привычкаларым бар болчу, ошолор менен күрөшүп, же болбосо күрөшпөй эле бир болбогон нерселер менен эле убакыттын баарын кетирип, жаштыктын баарын кетирип, анын баарынан кейбейбиз, Кудайга шүгүр. Баягы өзүбүз аны тажрыйба деп коет го, тажрыйба жыйнап, жакшы эле жыйнадык, жашадык. Кудайга шүгүр баары жакшы. Азыр эми орто жашка келгенден кийин баягы жеңил жашоого умтулат экенсиң да. Жеңил жашоо эмне бул? Жеңил жашоо күнүмдүк жашоонун кыйындатпай, жеңилдетпей, мисалы денени тарбиялаш керекпи? Ал үчүн не обязательно сен бир жерге абонемент алып, барып 1 саат, 2 саат барып келгенге 2 саат убакыт кетирип, 2 саат жумушка алып, бир күндө сен 4 саат убакыт кетирип атпайсыңбы? Ошону деле саатын семьяңа көңүл буруп койсоң, кандай сон да? То есть убакыт үнөмдөө, акчаны үнөмдөө, ошондой эле жөнөкөй нерселерге Кудайга шүгүр деп эс алып, туура колдонуп убакытты, акчаны туура колдонуп, туура эс алганды үйрөнүп, ошондой сыяктуу да. Ошол Кудайга шүгүр бүгүн азырынча 1 сааттан баштадык. Мен ойлойм, Кудай буюрса ушундай темпте акырын бара берсек, бир жумадан кийин мындан да эртерээк турганга аракет кылабыз. Өзүмө разы болуп турам. Адамга өзүнө өзү разы болгондо аябай сонун ощущение бар, өзүңөр билесиңер. Кудайга шүгүр ошо. Бүгүн 2-нчи күн жакшы темпте кетип бартабыз. Кудайга шүгүр баарыңарга ден соолук каалайм, аман сен болгула. Жашоону жеңилдеткиле. Жашоону кыйындатпагыла эч бир. Кудайга шүгүр деп акырын тиричилигиңерди кылгыла.